Сенчи гитсин кыздардын сезимдерменин ойногон. Сенчи гитсин көп акча барын чечет деп ойлогон. Темир тулбар алдыңда, колуңда кымбат телефон. Чөнтөгүңдө Бенджамин бар жок эле дегенде ондогон. Сагат жагат дегендер тим эле баса берилле. Күнүгө жаза берилле бир 15 жолдой кеминде. А сен аларды карабайсың го бириңди албай теңине. Карасаң да тандайсың аябай өзүңдү коюп бийкем. Неге? Жаныңда болууга тартылат кызгалдак кыздар. Кебимде сагайтар терең маани бар. Оу, маани бер сезимдерге, маани бер маанилерге. Бакыт балын сезгин келсе. Леген эң жаман тагдырың өзү жазалап коет бирөөнүн көңүлүн оорутсаң балким алыс эмес күндөр сен сүйүү тилеп санмаган мүмкүн жолугат байлыгыңды эмес сенин өзүңдү баалаган жаныңда болууга тартылат